Бүгүн 10-сентябрь 2019 жыл Жалал-Абад областындагы Акбата айылындагы мал базары. Азыр мына сиздер менен чогу кой базарды көрөбүз. Кой базарга өттүк. Бүгүнкү койлордун баалары кандай болуп жатат? Сиздер менен биргеликте тамаша кылып көрөбүз. Андыктан биз менен бирге болосуздар. Силерге терең ишеничте Кабарчы 24 каналы болот. Бул жетелеп бараткан эчки 4000 болуптур. Мына бул ургачы козу койлор экен. Буларды 5000 деп атат экөөнү. Эко 10000 болот экен. Чекеде турган кармалап көрүп атат. 4800 акча берди, бербей атат. Азыр баа болуп жатат. 4 түш болуп калган кызыл кочкорду 15000 бир аз коюп берем деп атат. 2 түш экен. Муну азыр көрүп атат, баа кылып атышат. 15000 кеми бар деп атат. 2 түш кочкор экен. 4 түш болуп калган 22000 деп атат. Бул кочкор 4 түш экен. 25000 сатылыптыр. Но достор, бул жерде соолук койлор экен, 4 түштен болуп калган. Буларды багат экен. Акканга алдык деп атат. 7000 алыптыр. Бул кочкорлорду кичинеректерин 5,5 деп алат, чоңдорун 6,5 деп атат. Ар жагында чоң турат, аны 25000 деп атат. 5 жашар экен. Мына ушундай 25000 5 жашар кочкор чуйский порода деп атат. Аралашып калыптыр бир аз. 25000. Бул койду 6600 алыптыр. Мына жерде соолуктар бар экен, аларды 8000 деп атат. Мына ушул ургачы козуга 4000 акча берип атат, бербей атат. 4000 бербей атат. Жаш улакты 2000 деп атат. 1,5000 бербептир. Бул чекеде турган текени 5000 деп атат. Ар жакта эчкилерди 2,5 сол жактагыларын 3000 деп атат. Бул эчкини 2000 сураптыр, бербейптир, кайра алып кетип атат. Козуну 5000 алыптыр. Мындай жаш 2 түштү эчкилерди 4000 деп атат. Мына ушул койду 6200 бербедим деп алып чыгып баратат. Бул эчкилерди 4500 деп атат. Базар 4000 кылыптыр, бербептир. Бул жетелеп чыгып бараткан эчкилерди 3800 алыптыр. Мындай чоң текелер бар экен, 4 түштөн болуп калыптыр. Буларды 10000 деп атат. Мүздөрү чоң текелер экен, 10000. Бул улактарын 2,5 деп атат. Чоңусун 3,5 деди. Мына чекедеги токолду 4000 деп атат. Мындай 2 түш болуп калган кочкорду 16,5 алыптыр. Бул койду 6,5 деп атат. Мына бул жерде кызган соода болуп атат. Ортодогусун 42000 сурады. 42200 кылды окшойт, берди. Ошого сатылды. Ушул эки кочкор 11400 болуптур. Мында козулар 4600 болуптур. Жаш козулар сатылып алыптыр. Мына жерде мындай чоң койлор бар экен, соолуктар. Буларды 6200 бербей жатат. Азыр мына жерде баа болуп атат. Мына ушул койлорду
Барын чоғы алып тұр, 4700-ден болып тұр. Бұл жетелеп баратқан ешкілерде 5500-ден алып тұр. Мына жерде қозы қойлар бар екен, бұларды 5000-ден даватады. Ұшыл чоң қойларды мына жерде әкез қызытып содағылады, тағылы 6200-ден сұрағаттылы. Сатучы айтып жатады, 7000-ден алынған қойлар екен. Бұл еркек қозыны 2500-ге беріп жіберем даватады. Бұл жетелеп баратқан 7000 болып тұр, алдыдағысы 4500 болып тұр. Чоңысы 7000, кішінесі 4500. Мына жол жетелеп баратқан қозы мына жақта мынаны деп қорасымен айдап кетіп жатады. Бұлар 4000-ден болып тұр бұл қозылар. 6-7 айлық болып қалған қозылар. Сойышқа жарап қалып тұр. Деп сыртқа айдап шығып бара жатады. Норматты көрушілер базар тарқап жатады. Өзіңіздер көріп жатқандай, қазір базардың аузындағы алынып же сатылмай қалған жандықтардан біраз бағаларынан көрелі. Ошол жерде мен ойлаймын, тағырақ бағаларынан болады деп. Бұл қошқор 11400 болып тұр. Жасын алушыдан сұрасам айтпады, 2-4 тіш болып қалған. Бұл қойлар сатылып аптыр. Қанжадан деп атас деп сұрасақ, 7000-ден деп атады. Ұшыл 2 ұрғач қойларды 11000-ге беріп аптыр екені. 1 жашар бұқа 20000 болып тұр. 28,5-ға алып тұр құнажында. Бұл жерде мынандай үйге керектелуші еркектердің бұйымдары бар екен. Бұлардан да біраз сұрап көрдік. Чоң балтаны 500 атады. Кішінекей чекеде тұрғанды 350 сом деді. Бұл кепкірлер жасалған екен. Бұларды 100 сомнан да атады. Бұл қойлар 6000-ден болып тұр. Бұл екі 8300 болып тұр. Бұл ұрғачы қой алынып тұр 6000-ге. Қанша тіш болып қалып тұр? 4 тіш болып қалған екен, 6000-ге алған. Бұл текені 7,5-ға беріп тұр. Мына достар, біз базардан да шықтық. Базардың жегінде мынандай саудалар болады. Мүмкін болса, қазір бұл жақтан дағы керекті бұйымдардан біраз бағаларынан сұрап көрелі. Бұл жерде шындай галоштар бар екен, 180 сомдан екен. Осы азыр өзім әмшен біраз сатпай. Мұна шындай галоштар. 180 сомдан. Мұна достар, бұл жерде мынандай алюминден болған флягалар бар екен. Кішінекей 30 литрліктер 2000-ден екен, арқы чоңдары 2500-ден екен. Мына үстінде бағаларын жазып қойған. Мына темірден екен, чоң 40 литрлік, бұл 2000 сом. Мынандай үйді жеңелеріңізге, апаларыңызға, еже қарындаштарыңызға керекті бұйымдар. Мыналар 500, арқысы 400, бұл 1200-ке 1000 сом екен. Осындай үйге керектелуші бұйымдар екен бұл жерде. Мынандай манты қазандар бар екен, чоң чекеде тұрғандар 2500-ден екен. Үшінші тұрғанды 1200, нарқылар 1500, 1300, 1500. Мынандай кастрюльдер бар екен, мынауысы 2700. Олар 3000-кен алюминден. 50 литр болыш керек. Мынандай тепме машиналар бар екен. Российский Подольск 142 деген модель екен. Басын 7000-ден атады. Мына жерде кішінекей
Айырлык бар экен. Электрический экен. Азыр бунун баасын сурап көрөбүз. Айырлык 3,5 миң кеми бар деп атат. Но көрүүчүлөр, сиздер менен жол жээгиндеги базардан да бир аз маалымат бердик. Ынтымак айылындагы мал базар ушинтип тарады. Бүгүнкү баалардан сиздерге маалымат бердик. Сиздер менен Кабарчы 24 каналы болду. 10 сентябрь 2019 жыл. Сиздер менен кийинки чыгарылышта жолугушканга чейин амандашабыз. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Ар дайым сиздер үчүн кызмат кылууга даярбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Каналда жаңы болгондор, лайк басыңыздар, каналга катталыңыздар. Аман туруңуздар. Бул жерде мындай кышкы өтүктөр бар экен, жакшы өтүктөр. 8000 экен. Мындай күзгүлөр бар экен, булар 6000 дейт. Ушундай жакшынакай болгон өтүктөр экен. Кайыштан. Жакшы экен булар. Российский деп атышат. Кышкылары 8000, күзгүлөрү 7000 экен. Берсе болот сага. Ойлом. Болду. Шуу керек. Ойлонбай керек. Балда аселе сатылып атат. Мындай кесилген чайнай тургандары бар экен, булары 300 сомдан экен. Килограмм канча дедиңер? 200 деди. 200 дөн экен. Бир баклашкасы 300 сом болуп калат экен, 1 литрлик баклашкада. Сары челектин аселдери